Сиздерге Гарвард деген жогорку окуу жай белгилүү болсо керек. Бул АКШдагы эң ийгиликтүү жана дүйнө жүзүнө таанымал университет болуп саналат. Гарварддын диплому бул эң мыкты, таланттуу жана баарына жетишкен, башкача айтканда, ийгиликтүү окуучу дегенди билдирет. Эми, урматтуу достор, кезек Гарвард университетинин окуучуларынын акыл насаат сөздөрүнө келип жетти. Азыр сен уктап калсаң, түш көрөсүң. Ал эми уктабай окуп, эмгектенсең, ошол эң мыкты түшүңө, кыялдарыңа жете аласың. Ким баарынан эрте баштап, ким баарынан көбүрөөк эмгектенсе, ошолор ийгиликтин сезими менен жыргай алышат. Сен бүгүн барбасаң, анда эртең чуркап барганга муктаж болосуң. Окуп эмгектенүү бул убакыт эмес, бул күч, дем. Жашоо бул окуу эле эмес. Бирок сен ушул жашоонун кичинекей бөлүгүн жеңип өтө албасаң, анда сенин колуңдан эмне келмек? Бүгүнкү күнүң эч качан кайталанбайт. Ушуну менен бүгүнкү биздин видеоролигибиз аягына келип жетти. Урматтуу достор, Гарвард университетинин окуучуларынын акыл насаат сөздөрү сиздерге сабак болду деп ишенем. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.